барсак эле бир жанагы сасательный конфеттеринен колубузга кармап коет деле. Бул фантик, жөн эле кармап жүргөн бул фантик нерсе депчи. Аз калды, Кудай буйрса, дуа кылыңыздар. Ушундай шылымдарчы наказаниясын алсынчы. Для того, чтобы собирать деньги, нужно общественное объединение. Садыр Жапаров барын билет деди. Президент в курсе деп айтышат да. Инвестиция тартып, жакырчылыктан чыгарам деп элге ондогон жылдар бою вексель саткан Абытбек Атарбеков ким? Векселдердин чынында эле баалуулугу бар беле? Барс KG аталышы менен белгилүү компаниялардын иши мыйзамдуубу? Бул чыгарылышта ушул жана башка суроолорго жооп издейбиз. Менин аты жөнүм Асел Шамилова. Саламатсызбы? Медиа хабка Барс KG ассоциациясына акча салып, дээрлик 10 жылдан бери акчасын күткөн жабырлануучулар кайрылды. Ишкер Сагида Эстебесованын айтымында, бул ассоциацияга сиңдиси менен чогуу 2018 жылы 300 000 сомдон ашык акча салышкан. Компаниянын өкүлдөрү Казакстандан инвестиция тартып, элге пайызы аз акча берип, ишкерлерге колдоо көрсөтөбүз деп ишендирген дейт. Ал жерден ууп калдым, ушинтип инвестиция тартып келет экен. Анан кийин, сен мынча акча берсең, мынча кылып берет экен. Анан кийин жаздырып алабыз. Эмнеге жумшайсың ал акчаны депчи. Анан мен 44 000 бердим анда, эң биринчи бергендечи. Ошол $100 000 алам деп. 44 000 сом бердиңиз, 44 000 сом бердим. Анан кийин ана деле мына 5 000 сом, 3 000 сом, анан чача-пача деп отуруп мен 55 000 бердим да. Анан ошо менен баягы биз мал сатып иштечүбүз Таласта. Анан сүйүндүм менчи. Жана гисар койлоруна кызыгып жүргөм да. Ошону алып, анан кийин 10 жылда 5% кредит деп айткан. Анан ошону төлөп коебуз 10 жылда депчи. Барсак эле бир жанагы сасательный конфеттеринен колубузга кармап коет деле, мына ана баягы үйдөн ачуум келип барам деле, ал жакка барган деле деп эле уу эле бардыгына макул болуп элечи. Ошону менен 2018 жылдан баштап ушул кезге чейин мен таппай келем да. Дагы бир ишкер Айгүл Назарова дагы Барс KG чет өлкөдөн инвестиция тартып келет деген сөздөргө ишенип, жалпы 125 000 сом берген. Ал кичинекей болсо дагы тигүү цехин ачып иштетейин деген кыялдары болгон. Азыркы тапта ал арыз менен бардык укук коргоо органдарына кайрылып, бирок эч бир жерден майнап чыкпаганын айтат. Ал эми Свердлов райондук милициясы бул иште кылмыштын курамы жок деп, кылмыш ишин козгоодон баш тартуу тууралуу токтом чыгарган. Предварительный взнос деп коет. 25 000 төлөгөн адамга $50 000 инвестиция берилет экен. Эгер 50 000 сом взнос төлөсөң $100 000. 2018 жылы июль 125 000 сом которду эжем. Ошого барып туруп эме кылып ал, соглашение түздүрүп ал деп. Сиз канча салдыңыз ошондо? Ошондо деген бул 100 000 эжем ага кошту, 25 000 мен ага бердим, 125 кошуп атам да. Кошуп менин атыман кетип атат ал. Ал эми Искра Тажыгулова дагы сиңдиси менен чогуу 2018 жылы 610 000 сомдон ашык акча берген. Ал сатып алган векселдин эч кандай баалуулугу жок экенин өткөн жылы түшүнгөн. Алар биякта деген 3 эме бар. Виптер бар, орто, среднийлер бар. И самый эмелер ал 25 000 төккөндөр. Самый мындай эң аз төккөндөр, низкийлерчи. Эң көп төккөндөр канча? VIP $5 000 $50 000 чейин бар. Мен ошол кишилерди даже билем. 2 VIP менен жолуктум. Жүргүлө ушинтип эле чыкпайлыкпы? Барга заявление жазсаң, заявлениең каралбайт деп угуп атам. Элдер деген көп заявление түшкөн экен. Мына Зарифаны деле кармай албай жүрүшөт. Анткени Зарифанын паспорту келди мага, копиясычы. Келгенде карасам, паспорттун копиясы деген уже өтүп кеткен экен, срок. Бул деген эч кандай инвестор да жок. Эч кандай жанагы вексели да жок. Бул векселди уже баягыда эле айткан экен элдерчи. Бул фантик депчи. Бул фантик, жөн эле кармап жүргөн бул фантик нерсе депчи. Мен деп иштеген, например, мурунку СМБда иштеген байкелер бар, мурунку СМБда иштеп кеткендер. Анан МВДда иштеген байкелер бар, напримерчи. Ошолордун баары эле ошакта эметкен да. Өздөрү деле ошол кишилер делечи, например, өздөрү деле ошондой органда иштеп алып туруп, анан өздөрүнүн туугандарын алып келип киргизип атса, ишенбеске айлаң жок да, туурабы, напримерчи. Мен акчамды деле кечтим.
Бийлик өкүлдөрүнө кайрыламын да ушундай шылымдарчы наказаниясын алсынчы. Ошо эмеден алып келип камап берсин. Мурат Токтогулович өзү айтты да, бирокчу эме деп айтыптыр. Биякта деген президент замешан. Президент барын билет деди. Садыр Жапаров барын билет деди. Президент в курсе деп айтышат да. Эми бул Барс KG өзү эмне болгон компания? Башында ким турат? Толугураак айтып берейин. Бул схеманы толук түшүнүү үчүн дээрлик 15 жыл арттагы окуялардан баштасак. Бул схеманын башында Эл Эрки саясий партиясынын лидери 63 жаштагы Абытбек Атарбеков турат. Атарбеков тууралуу ачык булактарда көп деле маалымат кездештире албадык. Бирок ал коомчулукка вексель чыры менен 2010 жылы белгилүү болгон. Бул тууралуу алдыда кененирээк айтып беребиз. Биз менен калыңыз. Абытбек Атарбеков 2003 жылы Атарбек Trade Limited Company жоопкерчилиги чектелген коомун негиздейт. Казакстандагы Костанай облусунда титан жана сейрек кездешүүчү металлдар кенине ээлик кылган казакстандык Кундыбай Тоо-кен компаниясынын баалуу кагаздарын алып келип, элди жакырчылыктан чыгарам деген убадаларды айтып, элден акча жыйнай баштайт. Ошентип 2010 жылдын октябрында башкы прокуратура Абытбек Атарбековго карата кылмыштуу жол менен табылган мүлктү адалдоо жана баалуу кагаздарды аткезчилик менен алып келүү беренелери боюнча кылмыш ишин козгоп, векселдер Бакиевтерге таандык болушу мүмкүн деген негизде банктардын биринин уячасынан таап чыккан. Азаттык жазгандай, сотто анын кылмыштуу жол менен табылганы далилденген эмес. Бирок кийин соттук териштирүүдө ал кагаздар эл аралык деңгээлдеги банктардын кепилдигисиз анын эч кандай наркы жок экени экспертизада аныкталган. Сөз мына дал ушул векселдер жөнүндө болууда. Атарбеков 2018 жылы наркы 3 миллиард 780 миллион доллар болгон 380 вексель боюнча пресс-конференция уюштурган. Анда Атарбеков өзү дагы беделдүү банктар кепилдик бермейинче бул кагаздардын баалуулугу нөлгө барабар экенин айткан. Ошондой эле ишкер Кыргызстанга инвестиция тартуу менен убара болуп жатканын билдирип, колунда ишкерлердин 7000ден ашык проектиси бар экенин айткан. Негизинен бул векселдерге бир мекеме кепилдик бериш керек. То есть банктар кепилдик бериш керек. То есть биз ушул акчалар менен жооп бере алабыз векселдерге. Деген то есть аваль деп коет, ночи гарантия. Вексельное поручительство деп коет. Ошол без вексельного поручительства бул векселдер практически непрерывно закрылıyor. То есть, используя казахстанские векселя, я хочу привести, как мы заключили с ним 50 на 50 с Казахстаном, я хочу 50% сюда привести, чтобы кыргыз эли муктаждыктан чыксын деген программаны көздөп чыкканбыз. Абытбек Атарбеков бул векселдерди акчага айландырам деп, элден каражат жыйноону улантып, бул үчүн Барс KG аты менен облустарда компанияларды ачкан. Атарбеков өзү эле эмес, ошол элден акча жыйноого жардам берген лидерлерге дагы компания ачууну тапшырып, ошол адамдардын ысымына каттаттырган. Алсак Элдик Ашар кооперативи, Медея Групп, Бишкек Барс KG Инвест Ынтымак, Бишкек Барс KG Инвест, концерн Барс KG Инвест Айтор аталышы бири-биринен көп деле айырмаланбайт. Көбүнүн ишмердүүлүгүн бизнесте колдоо катары көрсөтүшкөн. Айнагүл, сен осо Элдик Ашар менен акча таркатасың, то есть инвестицияны киргизесің. Я же тебе говорил, для того, чтобы собирать деньги, нужно общественное объединение. Мен сага ошондо айткам, сен маани бербепсиң. Нужно общественное объединение. Биздин азыр 20 компания бар, 20 компаниянын бүт бардыгы общественное объединение, кроме твоего. Ошон үчүн пока не поздно общественное объединение ачкындагын, все документы, все отчеты полностью через вот это общественное объединение өткөз. Это будет для тебя лучше. Мындай быжырата ачылган компанияларга Атарбековтан тышкары Зарифа Кененбаева, Муратбек Токтогулов, Искендер Базарбаев, Бекмырза Бердугулов аттуу адамдар жетекчилик кылган. Мисалы, колубузга бир катар ишкердин бул компаниялар менен түзгөн келишимдери тийди. Келишимдердин айрымдары 2015 жылдары эле түзүлгөнүн көрдүк. Анда кардарлар Атарбековго тиешелүү компаниялар менен ар кандай суммада
тигүү цех ачуу же мал чарбачылыгы үчүн айтор ишкерлик багытта макулдашышкан. Анда ошол компания социалдык долбоорлор үчүн чет өлкөлүк инвесторлорду тартып келиши керектиги жазылат. Алып келинген каражат 1,15% үстөк чен менен 6 жылдык төлөө мөөнөтүн жылдыруу шартында 10 жылга чейинки мөөнөткө насыя түрүндө берилери көрсөтүлөт. Бул үчүн ишкер сурап жаткан каражатынын 0,15%-ын кепилдик катары компанияга төгүшү керектиги айтылат. Андыктан ар кимден ар кандай суммадагы каражаттар алынган. Бизге кайрылган жабырлануучулардын айтымында Атарбековдун инвестиция тартып жатам дегенине ишенип, керек болсо $50,000 чейин каражат бергендер бар. Бирок эң кызыгы, бул келишимде Казакстандык Кундыбай компаниясынын баалуу кагаздары тууралуу бир дагы сөз жок. Эмне үчүн келишим түздөн-түз вексель берүүчү менен эмес, үчүнчү жактын компаниялары менен түзүлгөн. Атарбеков инвестиция тартып, элди жакырчылыктан чыгарам дейт дагы, анда эмнеге элден кайра акча чогултуп келет? Бул жакырчылыктан чыгарбай эле сазга батыруу эмеспи? Ал эми жабырлануучулардын айтымында Атарбеков өзү инвестиция тартып жүрөм деген шылтоо менен 2018 жылдан бери Түркияда жүрөт. Ал дагы деле баалуу кагаздарын акчага айландыруу аракетинде экенин айтып, инвесторлор менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатканын белгилеп, видео сүрөттөрдү салып турат. Мына мен азыр бул жерде документтер жасатып, мына печать, мына контрактка, Кытайдын контрактына кол койдум. 7 жылдан бери чет жакта жүргөн Атарбеков инвестиция алышыбызга аз калды, дуа кылгыла деп ассоциацияга мүчө болгондордун WhatsApp группасына видеолорду жиберип турат. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы группа. Турциядагы виза чыккан компаниянын офис. Көптөн күткөн инвестицияны алганга насип кылсын. Аз калды, Кудай буйрса дуа кылыңыздар. Биз Атарбеков менен телефон аркылуу байланышканга аракет кылдык. Бирок ал эл аралык конференцияга катышып жатам деген шылтоо менен чалууларыбызга жооп берген жок. Анткени менен биз андан 3 миллиард 780 миллион долларлык векселдер азыр каякта экенин, Кундыбай компаниясы менен кандай келишимдери бардыгын сураганыбызда, ал бизге бул маалымат жашыруун экенин билдирди. Биз Атарбековго бардык суроолорубузду жазып калтырдык, бирок ал жооп берген жок. Кийинчерээк бизге жазган бардык каттарын өчүрүп тазалады. Учурда жабырлануучулар укук коргоо органдарына дагы Атарбеков баштаган бир катар лидерлердин атына алданганын айтып арыздар менен кайрылган. Алардын айтымында Атарбековдун өзүнүн атына эле 250 арыз жазылган. Бирок эч кандай майнап чыкпаганын айтышат. Биз Свердлов райондук милициясынын басма сөз кызматына дагы маалымат сурап байланыштык. Басма сөз кызматы тактап беребиз деген бойдон бизге жооп берген жок. Ошондой эле Атарбековдун векселдери боюнча финансылык рынокты көзөмөлдөө жана жөнгө салуу кызматына жана баш прокуратурага дагы кат менен кайрылдык. Ал эми аталган мекемелер азырынча биздин суроолорго жооп бере элек. Мекемелер жооп бергенден кийин бул темага дагы кайрылабыз. Бул боюнча пикириңиз кандай? Комментарийге жазып өтүңүз. Менин аты жөнүм Асель Шамилова. Сиз Медиа Хабты көрдүңүз. Кийинки көрүшкөнчө аман туруңуз.